Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, козу издегендер, ургачы козу болсо айтып кой дегендер, көрүңүздөр. Мына видеолордо 10 баш кызыл түстө, 10 баш кара түстөгү ургачы козулар чыкты. Баалары дагы, кудай кааласа, жакшы, козуларга ылайыктуу баа коюп жатабыз дейт. Эгерде козулар сиздердин көңүлүңүздөргө ылайык келген, макул келген болсо, чалып байланышып, соодалашып сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Баткен областынын Кадамжай районунан сатылып аткан. Алдыңыздарда көрүп турган мына ушул кызыл өңдөгү 10 баш, кара өңдө 10 баш козулар чыкты, туугандар. Булар гисар породасында. Сыны сыпаты тоо таштарга, жайлоолорго аябай жакшы. Бул козулар чыдамдуу, жайлоолордо жакшы жүрөт, өзүнө жакшы карайт дегендей. Ал эми ушул эле козулардын кара түстөгү гисар козулар, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай, сыпаттары, куйруктары ачык, сыпаттары жакшы болгон козулар. Бул козуларга ээси айтат, жөндүү, жакшы, элдин капчыгына ылайыктуу баа коюп жатабыз дейт. 21 000 сомдон айтылышы, кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставка Кыргызстан бою уюштуруп берилет. Эгер жагып калган болсо, кудай кааласа, эртең Өзгөн тарапка мал базарларга кеткен машинелер чыгат дейт. Кааласа Бишкекке, кааласа ушул Өзгөн тарапка кеткен машинелерден салып жиберебиз дейт, туугандар. Андыктан жеринен келип көрүп алыңыздар, туугандар. Бул кызылын отдельно, карасын отдельно кылып койгонун түшүнсөк болот, бөлүп дагы сатат. Кызылын отдельно, карасын отдельно. Чалып байланышып, соодалашып, дагы да толугураак маалымат алып, соодалашсаңыздар болот. Биздин каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар.